20 апрель күнү Ош шаары түрк элдеринин маданий борбору делген наам салтанаты корголот. Ушул күнү түрк тилдүү мамлекеттер менен кошо 21 мамлекеттен миңдеген туристтер ачылыш аземине күбө болору күтүлүүдө. Конокторго бир канча майрамдык иш-чаралар тартууланат. Эрте мененки саат 8:00-ден 8:30 чейин Ош шаарынын мэринин атынан майрамдык сүмбөлөк өткөрүлөт. Саат 9:00-да Ош шаарынын мэри расмий конокторду кабыл алат. Саат 9:40 өткөндөн саат 4:00 чейин Ош шаардык борбордук стадионунда түрк дүйнөсүнүн этномаданият фестивалы, элдик каада салттар, этномузыка, этномода, кол өнөрчүлөр, улуттук тамак аштар коштолгон салтанаттуу ачылуу аземи уюштурулат. Саат 3:00-дөн 4:00 чейин Ленин көчөсүндөгү кыргыз-түрк ооруканасынын ачылыш аземи өткөрүлөт. Ал эми саат 5:00-дөн 6:30 чейин түрк элдеринин маданияты Сулайман Тоодо аттуу эл аралык маданий программа өткөрүлөт. Саамалыктын расмий бөлүгү кечки саат 19:00-дө президенттин катышуусунда өтө турган болду. Майрамды шанга бөлөгөнү 170-ден ашуун эл аралык таланттар келишет. Алар түрк тилдүү мамлекеттин курама бий топтору, якутиялык этностилдик аткаруучу Юлияна Кривошапкина жана Казакстандын эл артисти Роза Рымбаева. Я вас приглашаю. С нетерпением жду с вами встречи. Ваша Роза Рымбаева. Булар эң алыскысы теги Балкан өлкөлөрүнөн келип атышат, түрк дүйнөсүндөн. Андан кийин Якутиядан бери келип атышат. Өзбекстан, Казакстан албетте, Түркия, Азербайжан албетте, Өзбекстандан келип атат. Менимче бир жакшы деңгээлде ушул ачылышты жасайбыз Кудай кааласа. Борбордук аянтта дагы даярдык өткөн жумадагыдан да катуу тартипте жүрүүдө. Миңге чукул жаштар ачылыш кечесинде сахнадагы негизги массаны түзүп беришет. Ошондуктан ар биринин кыймылына жекечээ көңүл бурулуп жатат. Анан да буларга дагы атайын тигилип аткан костюмдар бар. Буюрса өтө өзгөчөлөнгөн жаңы маанайда жаңы позитив тарта турган майрам болот. Эл аралык иш-чаранын расмий ачылышына Кыргызстандын эң мыкты делген маданият кызматкерлери тартылат. Топтордун алдыңкысы Ош шаарына келе башташты. Бул курам бир нече музыкалык аспаптар менен күү аткаруунун камылгасында. Бул биз үчүн, биздин маданият үчүн аябай чоң жетишкендиктердин бири. Анткени көп жылдан бери ушундай болуп эле келе да. Анан бүгүн ушул сонун азыр бияктын музыканттары дагы ушу көздөрү күлүп кадимкидей маэстро менен жакшы иш жүрүп атат. Бүгүн бул үчүн аябай чоң сыймыктанып атабыз. Ош шаарында эле эмес, жалпы Кыргызстандын атын дүйнөгө таанытта турган музыкалык кечеге мыкты техникалык жабдуулар борбор калаадан келтирилди. Ал эми сахнаны жасалголо эртеңден башталып калат. А бул кандай болору тууралуу үлгүсү. Могу жерде 30 метр узуну, бийиктиги 15 метр болгон проектор болот. Андан сырткары тигинеки эки дарбазада эки LED экран болот. Анан могу ылдый жакта фартуктарында буларда дагы LED экрандар болот да. Андан сырткары бул өзүнүн бийиктиги моягы кетет 18 метр, биягы 20-дан ашып кетет да метр. Ушунун үстүндө киши басып жүргөндөй жазабыз да. Көрүлүп жаткан даярдыктардын баардык ишин бүгүнгө чейин аяктайт. Демек 20 апрель күнү Кыргызстанда, анын ичинде Ош шаарында өтүп жаткан алгачкы эл аралык иш-чарага сырттан келчү коноктор мына ушул борбордук стадионунда күбө болушат. Ошондой эле миллиондогон көрөрмандар бар дүйнөлүк телеканалдар бул майрамдык кечени түз ого алып чыгып берип турушмакчы. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кеңешев, 7-канал, Ош.